Жылуулук электр борборунда эмгектенген Чыңгыз шаарга ысык суу менен жылуулук берген жабдуулардын иштешин түнкү нөөмөттө текшерип жаткан маалда жарылуу болгон. Эмне ысыктын низатына эле болуп кетти да. Эткимдер оюнда жок болчу. Мошо катерин сыкты, машинасы апкотчук болчу. Түнкү үч апкот да биздики. 2 саат сайын апкот. Ошо апкотко отканбыз. Ошол кезде взрыв болду ошо. Бишкек жылуулук электр борборунда кырсыктан жабыркагандарды тез жардам кызматы ооруканага таңкы 4:30 алып келе баштаган. Жеңил жаракат алгандар газга ууланган. Денеси жанчылып, аларга медициналык жардам көргөзүлгөн соң амбулатордук дарыланууга үйүнө чыгарылган. Күйүк бөлүмүндө дарыланып жаткан Чыңгыздын абалы туруктуу. Ал эми жандандыруу бөлүмүндөгү 2 бейтаптын бирөө 80, экинчиси 90% денесинен ар кандай деңгээлдеги жаракаттарды алган. Жабыркагандардын жакындары менен саламаттык сактоо министри жолугуп, жабыркагандар бардык дары-дармек менен камсыздалып жатканын билдирди. 1 саат сайын, 2 саат сайын лазогуйдан болгондон кийин эми жүрөк жагынан изменение болуп калсын, боор жагынан сөз болот, бөйрөк жагынан болот, кишечник жагынан болот, ар сайын тиги дары-дармектер керек болуп калат да. Ошол керектүүлөрдү мынакей канча керек болуп турса, ашелемет турат. Кыргызстанда болгон дары-дармектерди биз алып берип турабыз. А жокторун болсо заказ беребиз, жакын арада алып келгенге да. Биздин кызматкерлер биздин ооруканага түшкөн жабыркагандар менен чогуу келишкен. ТЭЦтин администрациясынын тарабынан, министрликтин тарабынан акча бөлүнүп берилген. Канча акча керек болсо, канча убакыт, канча мөөнөт болсо биз акчаны бөлүп дары-дармек, керек дары-дармек, биякта жок болуп калган дары-дармекти алып бергенге даярбыз. Жандандыруу бөлүмүндөгү 2 бейтаптын ден соолугун калыбына келтирүүгө дарыгерлер күч аракетин жумшап жатат. Реанимация жандандыруу бөлүмүнө жаткызылган оорулардын денесинин бирөөсүн 90% күйгөн, экинчиники 80% күйгөн. Анан бизде жанагы верхний дыхательный пути деген бар, дем алуу жолдору да күйгөн да. Ошон үчүн акыбалы оор болуп эсептелинип атат. Азыркы убакта шоктон чыгаруу аракети жүргүзүлүүдө. Бар дары-дармектер бар, дарыланууланат. Бизде медицина сопорожное состояние деген эме болот, заторможенность болот да. Ошондой акыбалда азыркы убакта. Эсине келип кайра жоготуп, бирок суроолорго жооп берип атат. Жабырлануучулардын абалы ыкчам штабтын көзөмөлүндө. Айжамал Олжобай кызы, Уланбек Дыйканбаев, Бекжан Токтосунов, Ала Тоо 24.